premierbeat.com. Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар? Биз кыргыз тили сабагын баштайбыз. Өзүңөргө белгилүү болгондой, биз мындан алдыңкы сабактарыбызда модаль сөздөр жана алардын түрлөрү боюнча кеп кылганбыз. Ал эми бүгүнкү сабагыбызда биз ошол темаларды жыйынтыктап, тагыраак айтканда, модаль сөздөрдүн тыныш белгилери жана синтаксистик кызматы тууралуу сүйлөшөбүз. Андай болсо, алгач бүгүнкү сабагыбыздын максаттары менен таанышып алсак. Бүгүнкү сабакта силер модаль сөздөрдүн синтаксистик кызматын билесиңер. Модаль сөздөргө коюлуучу тыныш белгилерди үйрөнөсүңөр. Бир эле модаль сөздүн түрдүү багытта келгендигин ажырата аласыңар. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү сабагыбызды баштаардан алдын кошумча маалымат катарында төмөнкү бир канча эрежелерди тизмектеп кетким келет. Албетте, бул эрежелерге баш ийүү бүгүнкү сабагыбыздын силер үчүн дагы да болсо жемиштүү болуусуна алып келет. Андыктан, биз бүгүнкү сабак менен таанышып жатып, мугалим тараптан айтылып жаткан маалыматтарды кунт коюп угабыз. Өзүбүз үчүн жаңы болгон маалыматтарды жазуу дептерибизге белгилейбиз. Силерге берилген көнүгүүлөр үстүндө жигердүү иш алып барабыз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбайбыз. Бул эрежелер менен таанышып алган болсок, анда бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Сүйлөмдөгү модаль сөздөрдүн синтаксистик кызматы жана тыныш белгилери бирдей эмес. Алар төмөндөгүдөй. Биринчи, албетте, арине, балким, мүмкүн, чамасы, кыязы, сыягы, болжолу, чагымда, сөзсүз, шексиз, ырас, чындыгында деген модаль сөздөр сүйлөм мүчөлөрү менен грамматикалык жактан байланышпайт. Кандайдыр бир суроолорго дагы жооп бере албайт. Ал тургай сүйлөм мүчөлөрүнүн милдетин да аткарбайт. Көп учурда киринди сөздүк кызматты аткарышат. Сүйлөм ичинде өзүнөн кийин, мурун же эки тарабынан үтүр менен ажыратылат. Биз муну төмөнкү чиймелер аркылуу түшүнсөк болот. Мындан чыкты, жогорудагы модаль сөздөр сүйлөмдүн баш жагынан орун алса, анда өзүнөн кийин үтүр белгиси коюлат. Эгерде сүйлөмдүн ортосунан орун ала турган болсо, анда анын эки тарабы үтүр менен ажыратылат. Ал эми сүйлөмдүн аягында келген учурда өзүнөн алдын үтүр белгиси коюлат. Урматтуу окуучулар, албетте, бул эрежени баардык модаль сөздөргө тиешелүү деген түшүнүктөн алыс болуубуз керек. Биздин бул айткан сөздөрүбүз орундуу болуусу үчүн мисалдарды келтирели. Албетте, мен да улуу инсан болсом дейм. Бул сүйлөмдө албетте деген модаль сөз сүйлөмдүн башында келгендиктен өзүнөн кийин үтүр белгиси коюлду. Модаль сөздөрдүн түрү боюнча биринчи топко, тагыраак айтканда, айтылып жаткан ой пикирди ырастоочу модаль сөз экендигин көрүп турабыз. Мен шаардан, балким чет мамлекеттен окурмун. Сүйлөм тизмегинде келген балким деген модаль сөз сүйлөмдүн ортосунда келгендиктен анын эки тарабына үтүр коюлгандыгын көрүп турабыз. Мааниси боюнча айтылып жаткан ой пикирге карата божомолдоо түрүндө колдонулду. Мен билим алууга тырышамын. Сөзсүз. Бул сүйлөм тизмегинде келген сөзсүз деген модаль сөз сүйлөм аягында кездешти. Мына ошондуктан да андан алдын үтүр белгиси коюлду. Маанисине карай сөзсүз деген модаль сөз айтылып жаткан ойду бекемдөө иретинде колдонулду. Экинчи, сөзсүз, шексиз, кээ бир учурларда албетте, балким, мүмкүн деген модаль сөздөр сүйлөмдүн баяндоочунун алдында жайгашканда эч кандай үтүр менен ажыратылбайт. Мисал келтирели. Дүйшөн сөзсүз ырдайт.
Бул сүйлөм тизмегинде келген сөзсүз деген модаль сөз ырдайт деген этиштен алдын келди. Ал эми этиш сөздөр көп учурда өзүңөргө белгилүү болгондой баяндоочтун милдетин аткарат. Демек, сөзсүз деген модаль сөз ырдайт деген баяндоочтун алдында тургандыгы үчүн эч кандай тыныш белгинин кереги жок. Ал мүмкүн келип калат. Бул жөнөкөй сүйлөмдө кездешкен мүмкүн деген модаль сөз өзүнөн кийинки келип калат деген татаал этишти билдирген сөздүн алдын турат. Мына ошондуктан бул жерде да адаттагыдай эле тыныш белгинин кереги жок деп билебиз. Себеби эрежеге ылайык модаль сөз баяндоочтун алдында жайгашса, анда ага эч кандай тыныш белгинин кереги жок экендигин жогоруда белгилеп өттүк. Үчүнчү, керек, тийиш, мүмкүн, ыктымал, көрүнөт, чыгар, окшойт, өңдөнөт, имиш, дейм, ырас деген модаль сөздөр тутумдаш баяндоочтун курамында айтылгандыктан булардан мурун үтүр коюлбайт. Мисал келтирели. Чоронун келип калышы мүмкүн. Бектурганга берген чыгар. Балдар тараган өңдөнөт. Бул үч сүйлөмдүн аягынан орун алган модаль сөздөр тутумдаш баяндоочтун курамында айтылгандыгын көрүп турасыңар. Мына ошондуктан да бул жерде дагы эч кандай тыныш белгилердин кереги жок. Төртүнчү, кээ бир, чамасы, болжолу, тийиш, сыяктанат деген модаль сөздөр заттык мааниде колдонулуп, же айрым мүчөлөр менен өзгөрөт. Белгилүү бир суроого жооп берет да, сүйлөмдүн ар кандай мүчөлүк милдетин аткарат. Мисалы, буга анын чамасы жетпеди. Эмнеси жетпеди? Чамасы жетпеди. Бул жерде чамасы деген модаль сөз заттык мааниде келип, эмнеси деген суроого жооп берди. Ал эми сүйлөм ичинде ээлик милдетти аткаргандыгын байкадык. Чамасынын чак экенин билди окшойт. Эмнесинин, чамасынын. Чамасынын деген модальдык сөз бул жерде аныктоочтук милдетти аткарып жатат. Болжолуна карасам, тоону бузар күчү бар. Эмнесине карасам, болжолуна карасам. Болжолуна деген сөз сүйлөм тизмегинде толуктоочтук милдетти аткарып жаткандыгын байкоого болот. Биз эс алууга тийишпиз. Бул жерде тийишпиз деген модальдык сөз баяндоочтук милдетти аткарып жаткандыгын байкоого болот. Эми болсо, силер менен биргеликте аз болсо да төмөнкү үч сүйлөм үстүндө алган билимдерибизди бышыктап алсак. Кыязы Дарыяхан түркүн ойлорду ойлоо менен алек болсо керек. Биздин ишибиз да оңунан чыгышы мүмкүн. Бектурган аке, чамасы сиз ойлогон ой ошентип ишке ашса керек. Урматтуу окуучулар, тыныш белгилери алынып салынган бул үч сүйлөмдүн ар бирине терең маани бериңиздер. Кайсыл жерде кандай тыныш белгилер жетишпей жатат? Эмне үчүн сиз ойлоп турган жерге тыныш белги коюлуусу керек деп эсептейсиз? Сиз муну жогоруда кеп кылган кайсыл эреже менен байланыштырып жатасыз? Бул суроолор силерге аз болсо да жардам берип, туура ой жүгүртүүңөргө себепчи болгон болсо, анда биргеликте ар бир сүйлөмдү карап чыгалы. Кыязы Дарыяхан түркүн ойлорду ойлоо менен алек болсо керек. Адатта сүйлөмдүн аягында ар дайым чекит койларын айтпаса да белгилүү. Биздин иш аракетибиз бул сүйлөмдөгү чекиттен башка тыныш белгилердин ордун табуу болуп саналды. Албетте, силер ойлогондой, кыязы деген модаль сөздөн кийин үтүр белгиси коюлат. Кыязы деген сөз сүйлөм тизмегинде айтылып жаткан ой пикирге карата болжолдоо маанисинде колдонулгандыгын байкап жатабыз. Биздин ишибиз да оңунан чыгышы мүмкүн. Убакытты көп созбойбуз. Анткени мүмкүн деген модаль сөз тутумдаш баяндоочтун курамында келгендигин көрүп турабыз. Эрежеге ылайык, тутумдаш баяндоочтун курамында келген модаль сөздөргө эч кандай тыныш белгинин кереги жок. Эң сонун, андай болсо, үчүнчү сүйлөмгө келели. Бектурган аке, чамасы сиз ойлогон ой ошентип ишке ашса керек. Алгач модаль сөздү таап алалы. Баарыңар байкагандай эле, ал чамасы деген сөз.
Бул сөз айтылып жаткан ой-пикирге карата ишене бербөө маанисинде колдонулуп жатат. Сүйлөм башынан алгач каратма сөздү кезиктирүүгө болот. Ал эми биз мындан алдыңкы класстарда каратма сөздөр жана алардын тыныш белгилери тууралуу кеп кылып өткөнбүз. Ага ылайык, эгерде каратма сөз сүйлөмдүн башында келсе, өзүнөн кийин сүйлөмдүн ортосунан орун алса, анда анын эки тарабына, ал эми сүйлөм аягынан орун алса, өзүнөн алдын өтүр койларын билебиз. Кудум эле киринди сөз, сырдык сөздөр сыяктуу. Андай болсо, эң алгачкы тыныш белгинин орду белгилүү болду. А бирок, чамасы деген мадаль сөз сүйлөм ортосунда келгендиги үчүн анын эки тарабына өтүр коюлуусу керек болот. Ошондо, каратма сөз менен мадаль сөздүн ортосунда жайгашкан тыныш белги эки тарапка бирдей кызмат аткарат. Урматтуу окуучулар, эгерде силер да бул тыныш белгилерди туура тапкан болсоңор, анда силерди куттуктаймын. Ал анткени бул теманы силер жакшы өздөштүрүп, мыкты билип алгандыгыңардын жемишин дароо эле бере баштадыңар. Андай болсо, бүгүнкү сабагыбыздан кыскача тыянак чыгара турган болсок, сабактын жүрүшүндө биз мадаль сөздөрдүн синтаксистик кызматын билдик, мадаль сөздөргө коюлуучу тыныш белгилерди үйрөндүк, бир эле мадаль сөздүн түрдүү багытта келгендигин ажырата алдык. Өзүңөргө белгилүү болгондой, сабагыбыздын башында биз дал ушул бөлүмдөрдү максат кылып алганбыз. Ал эми сабагыбыздын аягында ар бир эле окуучу дал ушул максаттарга жеттик деп тыянак чыгарабыз. Эми болсо силерге үй тапшырмасы төмөндөгүдөй болсун. Болжолу, мүмкүн, балким, албетте, ырас, шексиз, чамасы, имиш деген мадалдык сөздөрдү катыштырып, Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестиндеги Нургазыга кат жазабыз. Кат жазып жаткан учурда мадаль сөздөрдүн тыныш белгилерин туура коюуга аракет жасап, сулуу жана мазмундуу жазууга аракеттенебиз. Ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Кайрадан кыргыз тили сабагынан көрүшкөнчө саламатта калгыла.